Жашоого жол көрсөтүп, багыт берген талыкпай акыл эмгек сөзү менен. Билимден бийиктикти, кадыр баркты тер төгүп, ак эмгектен табам деген. Чыгаргым келди ыр бүгүн, мугалим эже, сиз үчүн. Тамганын баарын үйрөтүп, арналган бизге бар күчүң. Рахмат сизге, эжеке, бай баарына, желем тарына. Бул чырак түндү жараткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечемдеген окуучуга талыкпай билим берип, бул дүйнөнү тааныткан, өз өмүрүн мектеп үчүн арнаган, адал эмгек ак сөзүнөн тамбаган, аруулукту жүрөгүнө туу тутуп, акылынан тарбиялык бал тамган, түйшүгү көп оор кесипти аркалап, өз кайгысын өзгөлөрдөн жашырат, окуучуга мээрим төгүп окутуп, жакшы инсан болуусуна талпынат. Ардактуу, оор кесипти аркалаган мугалимдер жаш муундарга таалим тарбия, илим билим берип, алардын билим пайдубалын түптөп, турмуштун улуу жолуна багыттаган сиздер, бизди окутуп, караңгыны жарык кылган каармандык эмгегиңиздерге, чыдамкайлыгыңыздарга терең таазим этебиз. Сиздерге каалообуз: чын ден соолук, узун өмүр, арчадай жаштыкты, музыкадай шаттыкты каалайм. Жашоо деңизде аккан жалбырак сыяктуу дешет. Ошол деңиздин толкундары ар бириңиздердин үйүңүздөргө бакыт, сүйүү, ырыскы болсун, ишиңиздерге ийгиликтерди алып келсин.